Урматтуу айымдар, эгер сизде балалуу болуу муктаждыгы жаралып, төрөй албай жүрсөңүз жана гинекологиялык жактан кандайдыр бир көйгөйлөр пайда болуп жатса, жаш балдарыңыздар уктап жатып, төшөккө заара ушатып же чочуп ыйлап жатса, Айнагүл айымдан келип шыпа таап кетиңиздер. Ош базары Улай маркетинин 2-этажы 0709 37 16 35. Саламатсызбы Айнагүл айым? Табыпчылык жолго келгениңизге канча жыл болду? 35 жылдын аралыгы болуп калды. Мага көбүнчөсү ушу көп жылдан бери ошо төрөй албай эметкендер келет. Өзүмдүн ыкмаларымды колдонуп төрөткөндөрүм бар. Кара Балтадан өзү медик болуп иштеген Асел деген келин келген. 9 жылдан бери төрөй албай, күйөөсү да медик экен. Ошо келип көрүнүп, Кудайга шүгүр, азыр эркек уулду болуп алган. Жел кабыс деп коет, төрөттөн ошо шишик эмелер болот. Алар шишик эле эмес, кан айлануу циркулизациясы начарлап, жүрөгү түшкөндөн, каргыштан, убадан деле ошо төрөй албай калгандар болот. Ошолордун жартынын көтөрүп, колунун биотогун өткөрүп, жакшы эле жардам берип, ошо төрөт эме кылам да, көбүнчөсү ыраазычылыктарын билгизип кетет. Айымдарды төрөтүп жардам берип, боюна болооруна себепкер болуп жүргөн экенсиз. Демек, балдарды дагы дарылай чыгарсыз. Жаш балдардын жүрөгү түшкөндөрдүн жүрөгүн көтөрөм, ирнелеп коем. Төшөккө заара ушатып койгондор болот, ошолордун жүрөгү түшкөндөн болуп калат, ар кандай болот. Ошолорду дагы эмдеп, ошо колунун биотогун өткөрүп, дем салып, дем салуу жолу менен дарылайм да көбүнчөсү. Ошондон жакшы шыпа таап, рахматтарын айткандар бар. Дем салгандан башка дагы кандай ыкмаларды пайдаланасыз? Дары чөптөр менен да дарыласа болот. Колунун биотогун өткөрүп, ырымдап, эме кылып да дарылап жакшы болуп кеткендер бар да. Төрөө мүмкүнчүлүгү жок болуп калат кээ бир айымдардын. Кээ бирлеринин төрөө мүмкүнчүлүгү бар экендигин кантип аныктай аласыз? Тамырын кармап көрөм көбүнчөсү. Анан киндик аркылуу дагы көрсөм болот да. Киндиги кээ бирлериники согот, кээ бирлериники сокпой калат. Кээ бирлери ошол айтып өтпөдүм жана каргыштан, ар кандай эмелерден болуп калат депчи. Кудайга шүгүр, азыр ошол боюнча мен туура багыт көрсөтүп эмете алам да, ошондон жакшы эме болуп атат, Кудайга шүгүр. Саламатсыздарбы? Менин атым Чынара, жашым 42-де, 40 жашта балалуу болдум. Көптөгөн жерлерге көрүндүм, больницаларга. Результат болбоду. Элдерден угуп келдим. Мен эже менен таанышканыма 3-жылдын жүзү болуп жатат. Төрөгөн аялдар келиңиздер. Шыпа менен балалуу болуп кетиңиздер. Ден соолугуңуз чың болсун, ийгилик ишиңизге. Элдин кызматын кылып жүрө бериңиз. Рахмат сизге. Алла ыраазы болсун.